Assalamu alaikum dostlar. Görüşçüler, amastarбы mı? Қараңыздаршы мына. Bizde түштүктө чокар деп коет. Бу түндүктө чар дейт. Бул өзү негизиле кыргыз жылкы. Анан европалыктар апалуза деп коюшат экен. Эми ошол өзүбүздүн жылкыларга бир жакшы ат коюп сактап калыш керек да, келечекте муундарга документ кылып. Карабайырды да калтырып бердик. Ошого жылкыларды да калтырып бербеш үчүн кыргыз жылкы деп же дагы бир аталыш ойлоп таап, чарбы же чокарбы мааниси бир. Бул өзү Манастын эпосунда дагы келет бул чар жылкылар. Негизи генетикасы күчтүү болот булар. Бул 2 жаш экен. Түбү Бишкек тараптан келген экен. Жакшы эле пулга алгам дейт. Азырында 2 жаш болуптур. Мына чар экендигине далил. Мына эриндери чар, көздөрү, мына өзү дагы. Анан бул жактагы чарлары бар экен. Бул эми далил. Чокар экендигине. Бою 1,50 таза бар экен. Азыр тарттым. Адрес Жалалабад, Моокенде. Буну миндиңерби? Минге? Жаңы эле үйрөндү. Баасыны канча деп атасыздар? Баасын 170. 170 миң. Өзү дагы жакшы пулга келген дейт. Муну кабагын караңыздар. Кабагы, мойну дагы узун экен. Казыктары. Эми ушул өспүрүмдү таныган, билгендер, кимдин үйүрүнөн чыккан, кимдин колунан сатылган билгендер комментарийде күтөбүз. Достор, маалыматын жазыңыздар. Буту колу таза экен, травма жок экен. Ошол жака жетеле келечи, но чардыгы бар жагында белгилери бар экен да. Чокар жаныбар. 170 миң дейт баасына. Өзү негизи булар өтө бышык жылкылар болот. Тоо ташка чыдамкай. Такасы жоктогу ташыркабайт деп угам буну. Угамыштар айтып келет. Узундугу дагы жакшы экен. Моокенде бирдик айылында болот.